Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн мына Кызыл Кыя айылында жүрөм. Нокен, буюрса, азыр өспүрүм тайлар чыгат бул жерде. Бул жак Нурсултан азыр бир четтен тааныштырат. Нурсултан, кандайсың, жакшысыңбы? Тынчсыңбы? Тынч, кудайга шүгүр. Келип алдык. Нурсултан, үчөөбү, төртөөбү? Үчөө. Бирөө сатылып кетти. Төртөө дедиң эле да ошо. Сатылып кетти. Жакшы, бул кайсынысынан баштайлы маалыматты? Боло берет, мына чоңдордон баштай берейин. Бул жаштары кандай азыр? Булар жазга кунан чыкмалар. 1,5 жаштагы тайлар экен да. 1,5 жашта. Менин акамдын коч. Ал Россияга кетем деп сатам деп атам. Караганга мүмкүнчүлүк болбой атат да. Кол тийбей аттар көбөйүп кетти. Оякта хам аттар бар, мунун ичинде хам бар. Ошондо, Нурсултан, бул акеңдин тайлары, э? Ооба, ошо акам тайлар. Бул бар жогу бир үйүрдүн тайларыбы? Ооба, бир үйүр. Өзү жылкылардын. Жакшы, анда жиптерин менен экен жетелеп жетелеп, э. Мына, достор, азыр маалыматын беребиз. Булар азуу экен, э? Ооба, кече кармадык да. Сатыла турган ой жок эле, ушу портер алам болот деди. Мына, достор. Бул энелери чоң. Жакшы, өзүнүн сынакы белин балдар. Бул аталары кандай болуп калат бунун? Бул аталары ушу өзү деле чуркап жүргөн аттын балдары. Чуркап жүргөн, а? Ооба, чуркайт аталары. Аталары жакшы. Бул энелери кандай? Породасы эмне, кайсыга такалат булар? Породасы ушу кара байыр эле, өзүнүн. Өзүбүздүн жылкылардан. Мына эми талаада жүргөн эле тайлар экен да. Ооба. Жем сем вообще көрө элек. Көрө элек деген, э? Ооба. Мен бул жерде бир 15 күн болуп калды, ушул жерде карап атабыз. Просто кармап эле келе да. Сата турган деле ой жок эле. Анан ушинтип неме болуп калды. Сатышка бир керек болуп калды. Фити бар эле, фитин сатып, ушу портер алам деп атты. Үстүнө кошумчалап деген, э? Ошо кошуп кичине жетпей атты эле. Ошо го. Жакшы, бул бою примерно канча чыгат эми булардын? Бою буларкы жакшы эле. Мындай азыр кунан чыкмага жакшы эле да. Энеси чоң. Өстүрүм издегендер, болсо жакшы немелер, курсуктары, жеңилдиктери. Өзүнүн кара байыр да. Жакшы, өзү жийликтүү экен, өзү мындай сөөгү эми болгону эт арыгыраак экен. А так мындай өстүрүмгө жакшы немелери, жооштуктары. Бунун атасынын сүрөттөрү барбы? Болсо коюп кетели. Бар эле, бирок атасы деле бир 400-500 сомдук ат да эми. Ошо өзү коюп аткан ушул жердин эле аттары. Жакшы, буту колу, ден соолугу таза, Нурсултан? Ооба, жакшы. Буну байлай берейин, а? Байлай бер, болду. Акчасын айтып коеюнчу. Акчасы канча? Акчасы 100 000. 100 000. Мындай сатыла турган эле, алган адам пайдалансын. Ооба, мына. Мына жакшы ат кылып атсын. Кичине сүйлөшүүлөрү болот. Мына, 100 000 сом, достор. Дагы сүйлөшүү жолу бар дейт. Буну байлап туруп, экинчисине өтөлү анда. Мына. Бар жогу бир үйүр экен, ата бир, энелери башка башка. Могу биенин энеси да күчтүү. Күчтүү. Могу жоондуктары, төштүктөрү, неме, буту колу жакшы. Курсуктары делечи бунун. Мына. Беши өтө күчтүү. Булам ошонун шериги, бээлери өзүнүкү жакшы да. Өзүнүн сынакы биенин немелери. Мына, достор, формасы. Курсактуу, буту колу, казыктары эми жакшы экен мындай. Эч кандай эшик жок. Ошол жака жетелечи. 1,5 жаш. Ошондо. Достор. Нурсултан, бунун баасы кандай болот? Бунуку деле 100 000. 100 000. Мындай алган адамга деле неме кылбай. Бою башы жакшы. Жеп ичиши, эми аз маз немелери болот. Беребиз. Сүйлөшүүлөр. Эми айттым ошо сата турган ой жок эле. Ушу квартирге жетпей калып. Сатылып атат деген, э? Негизинен бааларды. Жакшы эле коюп атасың мындай. Азыр базарда деле кичинекей тайларыбыз 50 000 болуп атат го. Ооба, биздин көрүүчүлөргө түшө турган эле мына үрөөнгө энчи кылам дегендерге, достор. Мына атасы 500 миңдик ат дейт, жарап жүргөн мына. Анан могу кичинекей тай бар. Өтө куч. Бул да ушулар менен бирби? Чё-то окшобойт го бул. Бул энеси таза кандуудан. Эмеси былтыркы тайы өтө жакшы чоңоюп, жакшы неме болуп атат. Бул онолорго салыштырмалуу кичинекей экен бирок. Бирок 150 000гө өрбөй койду. Шунубу? Немесин. Былтыркысын. Былтыркысынбы? Арзан эле сатып бердим эле. Жакшы. Сенден алган 150гө бербейт. Ооба, күчтүү чыкты да. Энеси жакшы. Могу өзү өтө курч да. Кичинекей болгону менен мындай. Зардасы жакшы. Былтыркы ошо биенин баласы. Муну 85 000 деп атабыз. 85 000. Аз маз сүйлөшүүлөр болот мындай. Мына. Жакшы бул деле. Кичинекейге азыраак цена коюпсуң да. Бирок мунун былтыр калганы хам зор чыкты. Мына, достор. Немелери жакшы. Өтө курч. Атасы ушулар менен эле бир. Бунун атасы онулардан башка. Башкабы? Башка. Бул башка үйүрдөн экен Бул да, ошо достор. Нөшкенде Куман деген аканын аты убагында ошо 700 000 көрүлбөгөн экен. Ошо жылкылары бизде. Ошо Мына. жылкысын кошуп, анан бизге айгыр койду да, ошонун атын балдары. Демек, бүгүнкү чыгарылышта мына жакшы, күчтүү аттардын балдары экен. Буюрса, соодаң берсин. Мына кандай баа койду, ой пикирибизди жазып калтырабыз, достор. Бул тайлар өзү меники эмес. Ошо акам Акаңки, э? Чыгарып кой деди, чыгарып койдук. Ошо сатылып турган ойдо жок эле, ошо портер алабыз деп, портерге аракет кылып атты эле. Жакшы. Анан караганга чынында неме болбой калды да. Болбой калды. Мына, достор, 85 000 экен бул. Мына атасын бир сыйра айтып өттү. Андан кийин бул 100 000 кеми бар. Бул тайлар өтө жоон. Жакшы экен, жакшы экен. Жакшы экен. Айныкса ушул биенин баласы өтө күчтүү. Андан кийин мына бул дагы 100 000, экөөнүн үйүрү бир экен. Адрес мына Кызыл Кыяда. Мөкендин Кызыл Кыясында. Телефон номерин озеке айтып кетсең да болот. 501 менен 03 93 03. Мына ушул номерлерге чаласыздар. Кенен сүйлөшүп, келип көрүп, жактырып, мына энчиге алып, келечекте ат кылып улакка чаап ойносоңуздар боло турган өспүрүмдөр экен. Төртүнчү чыга турганы ошол экен эле. Канчага сатып бердиң аны? 110 000ге. 110 000ге. Онолардан кичинекей экен го бирок, а? Ооба. Наркы кичинекей деп эле. Чекир урук. А, чекир урукпу бул? Чекир урук, а. Бойканын баласы азыр чыгат атасы. А, Бойканын өзүнүн баласыбы? Бойканын баласы. Башы. Ай, күчтүү, өтө күчтүү. 110 000ге сатыптыр мына. Буну эми Өтө күчтүү. чыгарам деп атат эле. Бизге ишең сатылыптыр, берекесин берсин. Жакшы. Өзүм тагам эле алып койду. Мыночу, мына кайсынын баласы бу? Бул генералдын баласы. Ооба, ошондон алганбыз. Кушакадан. 2 ай болуп калды алган. А, Кушакадагы. Ошонун баласы. А, жакшы, насип кылсын. Жакшы эле акчага келгендир бул, а? Ооба, бул күчтүү акчага келди. Мына, достор, ушундай маалымат.